Assalomu alaykum hurmatli biznes kanalining ko'ruvchilari, qo'y suyuvchilari, bog'bonlar, fermerlar. Bugun biz sizlarga mana shunday sotila turgan erkak urg'ochi qo'zlarni ko'rsatib beramiz. Biz bugun tug'ana Talas oblasining Baqayata rayonidamiz. Buyursa 500 baş erkak urg'ochi qo'zlarni ko'rsatamiz. Undan keyin 100 baş qo'y urg'utqa jan etga sotiladi ekan, orasida jurat. Buyursa ushbu sizlar ko'rib o'tgan ko'p başdagi qo'y jandiqlar sotila turganlar. Undan mesela başlayalı. Мына ушулар өндө буйрса кышталат экен. Өмүрү мындай короодо туруп, навесасында туруп багылбаган бир короодун козлары экен. Мындайча айтканда табигый жолдо чоңойгон козлар экен. Жайлоодон бөлүнүп келген козлар 500 баш тең ургачы, тең эркек. Бул жерде кызыл жана кара өңдүү козлар, анан 100 баш кой. Алар деле уруктукка алып кеткенге койлор бар экен. Kalasanızlar, etki kalasanızlar, ruhlu kalasızlar. Hazır ben artından erçip köset otam. Bu kozların birinci liniyasından başlayabilirsek, bunlar gigant, nasorok, anan landırasın tokumundağı kozlar iken tuğanlar görmüştür. Bunlar aprelden başlayıp tuğulgan kozlar. Öte geçki kozlar dağı var. Bunların egzi noyabrdın birden başlayıp koçkor koyulatken, oşunda aprelden başlayıp tuğulatken. Geçki kozlar. Бул короодун азыр плюс жагы сиздерге өтө көп. Кой кылам дегендерге эң мыкты вариантта чыгып атат. Азыр бааларын укканда дароо шашыласыздар. Мен сиздерге мына айландырып артынан эрчип көрсөтүп атам. Азыр төгөрөктөп туруп ичине киребиз. Ага чейин мен бааларын камтып кете берейин видеого. Булар бул жерде масса менен этке иштейин дегендерге да сатылат экен, анан уруктукка тандап алып кетем дегендерге дагы бар. Бир үстүк аласызбы, жүз үстүк аласызбы айырмасы жок. Кыскасы ээс менен байланышып келе бересиздер. Булардын баалары 15 000 сомдон 25 000 сомго чейин коюлуп турушу козулардын. Анан жекече баарлашасыздар, ким канча баш алат, кандайын алат, эркек ала, ургач алабы, мына ээси менен байланышасыздар. Болгон баасы 15 000 сомдон 25 000 сомго чейин. Азыр булар энелери жайлоодо 5-10 күндө келет экен дагы. Тетиги тоолорго кыштоого чыгып кетет экен. Булар ушул жакта жүрөт экен. Тагыраак айтканда моо козлар апрелде мына ушул жерде туулган, анан жайлоого чыгып кеткен, кайра мына ушул жерге келген. Подкормка, маткормка эч нерсе жок, болгону жайлоодон талаадан оттоп мына ушул деңгээлге жеткен козлар эттүү, бүт баары дээрлик 95% эттүү көрүп турасыздар. Светла рыжыйлары, кызылдары, каралары, анча-мынча күрөңдөрү бар. Бирок жалпы алганда кара жана кызыл козлар жана 100 баш деген койлордон дагы азыр арасынан көрүп атасыздар. Алар дагы ушу козлордун баасында эле. Мисалы үчүн мына кой. Мына 15 000ден 25 000ге чейинде баа коюлду. Муну кааласаңыз этке, кааласаңыз келип уруктук алып келсеңиз болот. Мен эми сиздерге бир аралап көрсөтөм. Эми көп санда алам дегендерге, мына ургачысын алам дегендерге негиз байланышыңыздар керек экен. Көп санда ургач алам дегендерге келип ургачысын терип алат. Анан жок, мен аткорум менен иштеймин. Арашан жакшы чоңоюп баксаң дегендерге мына эркектерин келип дүң баада сүйлөшсөңүздөр болот. Эркектери мына рыжый. Булар мына чоң объемдогуларга өтө мыкты вариант экен туугандар.